Мен Абдувалиев Усман. Темиркул Жуматаев, «Апа, апа». Апа, апа, жаным апа, сен өзүң. Аябастан мага мээрим төгөсүң. Кокус менен күчөп калса жөтөлүм, кайгы муңдун тереңине чөгөсүң. Апа, апа, жаным апа, сен өзүң. Мени мынча ээри жаздай өбөсүң. Өңүң тургай түшүңдү да айтасың. Аман жүргүн, ишиң алга жөнөсүн. Апа, апа, жаным апа, сен өзүң. Акыр түбү мен деп жүрүп өлөсүң. Эмгегиңдин 10 000ден бир үлүшү, эси жогуң кайдан гана төлөсүн. Мен Даминбаев Дастан. Өзүм калеметандык ырым. Апама. Жаман жакшы мүнөзүмдү калчабай. Жетеледиң, бактың мени чарчабай. Маңдайыңа бырыш басып, энеке, мага арнадың жаштыгыңды арчадай. Асман десем, андан бийик келесиң, айым десем, андан сулуу элесиң. Билесиңби, сен мен үчүн, энеке, бир керемет, дүйнөдө жок энесиң. Кечир, апа, кээде сени укпагам, келип мага дегениңди укпабам. Кейитсем да ызалантып өзүңдү, кечирүүчү мээримиңе суктанам. Келбетиңде кең бир жашоом көрүнөт, кээде туруп ички дүйнөм өрттөнөт. Ээн башты кылсам дагы мен үчүн, энем гана түн уйкусун төрт бөлөт. Ыраазымын көз жумасың катама, ыпласкер түшүрбөйсүң жакама. Ыйман тилеп ыйлап күлгөн мен үчүн, ыраазымын, ыраазымын апама. Адам болуу дедиң сен жеңишиң, акыл бердиң, кызмат кыл деп эл үчүн. Жалгыз сонун бул дүйнөдө эне бар, жаным апам, ошол өзүң мен үчүн. Мен Таласбек кызы Бөйдө. Качкынбай Артыкбаев, «Эне жүрөгү». Түн бир убак, саат 2-3 чамасы. Эне уктабайт, мен кубулуп санаасы. Эрте келем деп убада берди эле, эмне мынча кечикти экен баласы? Ээн түндө бирөө жыга чаптыбы? Же мас болуп кадеми аны каттыбы? Же кошулуп бузулган бир чөйрөгө намыс арын, ата наамын саттыбы? Келе берет ойлор самсып дагы да. Энесинин тынчтык бербей жанына, анан туруп жылып чыгып балконго, көз чаптырат уулу келер жагына. Жым-жырт тынчтык, эл уйкуда термелип. Аймайт бетти Ала Тоодон жел келип, эч кыймыл жок эненин көз алдына. Келе берди көп нерселер иргелип. Бейбаш эле кичинекей кезинде. Тынчы кеткен көп учурлар эсинде. Уул болду тарбияга аз көнгөн, чач агартып так калтырган сезимге. Антсе деле эне байкуш балам деп. Ага келер балекетин алам деп, арубакта аман болсун деп тилейт, үйлөнгөн соң тык токтолуп калар деп. Уйку көрбөй уулун күтөт энеси. Кулагына кирбей айткан жемеси, энеге аёо сезими жок баланы табияттын бул кылган эмнеси? Табигаттын теңсиздигин карачы. Эч ким буга боло албайт арачы. Эч түгөнгүс түйшүк тартса энеси, аны сезбейт дардаңдаган баласы. Уримбаева Айдиник. Бердибек Жамгырчиев, «Эне жүрөгү». Жолдор татаал өмүрдү эне баскан. Көөдөндөгү көзүмдү энем ачкан. Кара түнгө айланып энем жокто, кара албаган үйдөймүн желе баскан. Ашууларга көз жетпейт энем ашкан. Санааларга сөз жетпейт энем баткан. Энелерди окшотуп зор кемеге түйшүктөрдү көтөрүп келе жаткан. Тартиби жок уулдарын кошо жандап. Эне жүрөт чечилбес түйүндө да, таяк менен үмүттү кошо кармап, эне жашайт карылар үйүндө да. Жакшы ойлор заматта тебеленип, колум барбайт кээ кезде жазарга да, оокат сатып турмушту тегеренип, эне жүрөт күнүмдүк базарда да. Абдыраимова София, «Эне жүрөгү». Асман жактан кат-кат булут калдайып, адыр жонду имерчиктей айланып, чакмак чагып, чарт-чурт этип чагылган кара нөшөр төккөн турат камданып. Ачык күндүн бүркөлгөнүн карачы, көйнөк кийбей ойноп кеткен баласы. Ошол нөшөр жаабасы деп уулума, үйдөн тынбайт энесинин санаасы. Мен Матраимова Раяна, «Эне». Эң кымбат бул, билесиң, мен экенин, уйкусуз түн ичинде алды түгөнсүз алтын кенин берсем дагы, билбедим бир чачына тең бекенин. Ал адам ар убакта сен деген сага берип өзү байкуш жебеген, өзгөрбөгүн эч, өзүмчүл болбогун, бейишиңдин себеби да энекең. Мен Сыражитдинова Гүлзинат, энем. Тургунов Алихан, мама. Мама, мама, мамочка, я тебя люблю. Я тебе весеннюю песенку спою. Нам окошко солнышко лезет через край, золотым сиянием маму согревай. Аблекова Айсынат, дастаным. Алтыным апам, түшүмсүң, назарын чачкан күзүмсүң, нурларын төгүп тоюнткан аптабы ысык күнүмсүң. Алтыным апам, санаатым, көкөлөп учкан канатым, ак карлуу тоодой күчү бар кажыбас кайрат кубатым. Алтыным апам, сыймыгым, кармаган колдо сыйлыгым, жазылган анык нотадай жети түз боек сызыгым. Алтыным апам, жазым сен, төрт мезгил көрктүү назым сен, өмүрдө коштоп бир жүрөр садагам, жаным, барым сен. Мен Сыражитдинова Гүлзинат, энем. Эне болот үй бүлөдө нурун чачкан, эне болот жарыктыкка сени тапкан, эне болот төпөлөтүп мээрим төгүп, эне болот ак бешикке бөлөп баккан, эне болот жылдыз болуп маанайына, эне болот бакыт тилеп таалайына, эне болот сен оорусаң кошо ооруган, эне болот жабыр тартып даалайына. Бердибек Жамгырчиев, энеке, эне жүрөгү. О, энеке, бакыт жайыт жамалыңда, ойго баттың доорумда, заманымда. Неге анда асманды карап жүрөм, бейиш болсо өзүңдүн таманыңда. Ооба, бейиш, мээрим бар катылбаган. Ооба, бейиш, бакыт бар жашырбаган. Тирүүчүлүк өкүмүн сүрөт анан, наадандардын максатын батырбаган. Кадамынан күнүнө тапкан ардак. Кимдер сенин ролуңду аткара алмак? Тагдырымдан запкы жеп кулап жатсам, жүрөгүңдү берерсиң башка жаздап. Балалык доор өмүр да өтүп жатат. Бир бурчунан бир бурчка көчүп жатат. Сенделгенде карайлап жарык таппай, сенин гана үмүтүң эшикти ачат. Байкоо салсам өзүмдү терең карап. Мен чырпыкмын, балпайган энем дарак. Октоп, октоп келсе мылтыгын ажал бир күн. Ойлонбостон мен үчүн энем барат. Эч ким сыздап энесин жоктобосун, энелердин жүрөгү токтобосун. Асомадинова Аяна, Бердибек Жамгырчиев, Жаша апа. Жаша апа, жаркып чыккан күн болуп. Жаша апа, гүлзар болуп, гүл болуп. Жашыл жаздай бүрдө апа жыл сайын, саргайбасын азыр өмүр күз болуп. Өзгө жандар көрсөтсө да миң сыйын. Сиз жок апа, өмүр мага бир тыйын. Боло турган жолду тандап алган соң, болот болуп улам-улам курчуйон. Жалын болуп тарал апа отурдан. Сиз аркылуу ыр дайрага кошулгам. Өзүң берген үмүт менен жан апа, ар окурман мээрим тапсын ырыңдан. Шамшиев Максат, Жусуп Турусбеков, энем. Күткөндүрсүң, келди мени аманбы. Кучактачы, сүйчү беттен балаңды. 5 жыл бою тентип кеттим дайынсыз. Сагындың го, бир көрө албай караанды. Сагынганда тентип кеткен балаңды. Жүзгө жоруп, жүгүрттүң го санааңды. Каттоочудан кат жазсын деп айттырып, кийинчерээк ала бердиң мазамды. Тентек эле эмне болду дедиңби? Күндү ойлоп, асан кайгы жедиңби? Кимдер тилдеп, кимдер шагын сындырып, муңайтты деп кейиттиңби зээниңди? Ай ушу сен кейий берген энемсиң. Бекер ойлоп, бекер кайгы жегенсиң. Мен кетээрде беттен өөп кучактап, кагылайын, кайраттуу жүр дегенсиң. Кенбекова Аделия, апа. Ак шоола чачкан таңсың апа, гүл сымал назик жансың апа, өмүргө өмүр улаган чолпондой өспөс шамсың апа.